Жергиликтүү кеңешке болчу шайлоого 8 күн калды. Бул жолу шайлоодо добуш алуудан дагы уурдатпоо, акчалуу атаандаштарга добуш сатып алууга жол бербөө аракети катуу көрүлүүдө. Бири-бирин аңдыган саясий партиялар атаандаштарынын ар бир кадамын көзөмөлгө алууда. Жалал Абад шаардык кеңешине аттанган Өнүгүү Прогресс, Ата Мекен жана Ата Журт партиялары Социал-демократтар партиясынын шайлоо мыйзамдарын одоно бузганын аныктап, аймактык шайлоо комиссиясына кайрылган. Аймактык шайлоо комиссиясы чукул жыйын өткөрүп, чын эле социал-демократтар талапкерлердин тизмесин түзүүдө кезек сактабагандыгын жана 5 талапкердин тийиштүү документи жок экендигин аныктаган. Ушундай эле кемчилдик Ата Журт жана Улуу Кыргызстан партияларында да болгон. Борбордук шайлоо комиссиясы Жалал Абад аймактык шайлоо комиссиясынын төрайымынын кызматтан бошотуп, партияларга тизмени оңдоп чыгууга мүмкүнчүлүк берди. Жергиликтүү кеңештин шайлоо мыйзамынын 49 беренесинин 7 бөлүгүн КСДП партиясы одоно бузган. Анда партиянын талаптарына ылайык түзүлгөн талапкердин тизмесинин 70% эркек, 30% аял же болбосо тескерисинче болууга тийиш эле. Ал эми аталган партия 85 талапкерди каттоого алган болсо, анын 73% эркектер, 27% гана аялдар түзгөн. Бул партияда мыйзам бузуу бул эле эмес, тизменин кезектүүлүгү да бузулган. Катталган талапкердин ар үчүнчүсү аял же эркек болушу көрсөтүлгөн. Ал эми КСДП партиясында 48 талапкерден кийин бул жагдайда мыйзам бузуулар менен коштолгон. Биз сизге түшүндүрүп коелу. Мына сиздер 3 күндүк суроолор күтүп атат, туурабы? Биз биринчи берген талабыбыз бар. Ал талапта биз айтып атабыз. Биз бир гана вопросту көрсөтүп атабыз. Ошол биз койгон баягы партиянын тизмесин карап каттоо боюнча чечимиңерди жокко чыгаруу боюнча маселени эле койдук биз. Ал боюнча 3 күн суроо өтүп атат, силер дагы бере элексиңер. Бүгүн бар Уктуруңуз. Ошол биз койгон талапка тиешелүү маселе бул. Бул отдельно эмес. Бул отдельно эмес. Ошого тиешелүү маселе болуп атат. Если биз башка арыз менен кайрылсак, мисалы үчүн башка партия тууралуу, же болбосо сиздердин ишиңиздер тууралуу болсо, анда 3 күн пожалуйста карай бериңер. Эмне келдиң сен? Кимди тартасың? Мен кабинетимди тартасың. Жыйынга чогулуу оңойго турган жок. Пикир келишпестиктер ашканын мүчөлөрүн ар тарап калып барып сүйлөшүү, жыйын болбойт деп таркатып жиберүүлөр орун алды. Андан да бул жагдайга жергиликтүү бийлик ал тургай УКМКнын Жалал Абад областындагы жетекчиси кошо көз салды. Түшкү саат 3-тө башталган жыйын түнкү саат 22:00 чейин улантылды. КСДП партиясынан жергиликтүү кеңешке депутаттыкка талапкерлерди көрсөтүүдөгү тизмесин текшерүүдө, шайлоо жөнүндөгү мыйзамынын талаптары сакталбастан катачылыктарга жол бергенин, ашканын мүчөлөрүнө КСДП партиясы тарабынан түзүлгөн талапкерлердин тизмесин төрайым текшертирбей койгонун моюнга алынды. Жыйынтыгында Жалал Абадтагы КСДП партиясынын тизмеси жокко чыгарылды жана Жалал Абад шаардык аймактык шайлоо комиссиясынын чечими БШКга жөнөтүлдү. Боршайком чечимдин мыйзамдуулугу боюнча өз баасын берери күтүлүүдө. Шаардык кеңештин депутаттарын шайлоо жөнүндө мыйзамдын 53 беренесинде жазылып турат. Бул жерде гендердик теңчилик деп. Аялдардын пайызы 30%ды түзүш керек да. Бул жерде булардыкы бузулган. Ошондо 27% аялдар болуп атат, 73% ошол бир жыныстуу эркектердин тизмеси болуп атат. Бул жерде конкреттүү түрдө мыйзам бузулган. Ошол себептүү биз БШКга кайрылганбыз. Ушул мыйзам бузулган фактыны териштирип чара көрүп бериңиздер деп. Кечээ күнү түштөн кийин Борбордук шайлоо комиссиясы да жыйын куруп, социал-демократтардын кетирген кемчиликтерин карап чыгып, жыйынтыгында Жалал Абад шаардык аймактык шайлоо комиссиясынын төрайымын төрайымдыктан четтетүү сунушун берди. Ал билдирүү АК-пресс маалымат сайтына жарыяланды. Аймактык шайлоо комиссиясы менен БШКнын чечими талаш жаратты. Бүгүн интервью алган аймактык шайлоо комиссиясына барганыбызда төрайым кечээ күнкү жыйынды таанып, бардыгын жалган деп өзү тууралуу маалыматтан кабардар эмес экенин айтты. Кыскача айтып койбойсуң анда? Мен айтпайм. Жок, кече Сен мени эмнеге тартып жүрүп атасың ал эми? эже биз сизге сурообуз менен келдик. Жок, андай сунуш келген жок. БШКга жөнөтүлдү. Бу жерде мындай катачылык кетти дегендер нерсе жок. Болгону гана жанакы партиядан келген документтин бирөөсү регистрация болбой калды деп неме алды.
эгерде каташылып кеткен болсо мен өзүм мойнума алам деп айттым, болду. А так алуу тууралуу мындай маселе коюлган жок. 2 декабрь күнү кечинде аталган 3 партия КСДПнын тизмесине кирген талапкерлердин 5-өөнүн такыр тиешелүү документи жок экенин, жада калса жашаган жерлери анык эмес экени тууралуу 3-чү кайрылуусун жолдошту. Бүгүн болсо Акпресс маалымат агенттигинде аялдарды колдоо максатында шайлоолордо гендердик теңдиктин сакталышын талап кылган маалымат жыйыны өттү. Бизге жеткен маалыматтарга таянсак, аймактык шайлоо комиссиясынын мүчөлөрүн кече-кечинде чыгарган чечимдери үчүн ар кандай кысымдарды көрсөтүп, иштен кетүүсүн талап кылып, арыз жаздырууга аракеттер жасалып жатканы айтылууда. Белгилей кетсек, аймактык шайлоо комиссиясынын айыптары аныкталса, партия шайлоодон четтетилерин Борбордук шайлоо комиссиясы билдирген. Чпариза Уметалиева, Алымбек Равшанбек уулу, Сентябрь, апта.